Убакта Кудайдын баталары менен ар дайым эмне тилеп калса, эмне каалоо болсо, ошо тилектерине, каалоолоруна жетишсин, чын жүрөктөн каалайм. Азыр Өтө кубанычтамын. Эме токпосо дагы аркасын улай турган тема бар экен. Мына Симанын аркасынан келинчекчи болуп, келинчи болуп атабыз. Өмүрү узун болсун. Ушу Айгүл бай көрбөгөн, баарын Айгүл жакшылыктарды көрүп, небере чөбөрө кыбыр кармасын, жалаң жакшылыктын үстүндө тойлорго кирип турсун. Өмүрлүү болсун, бала чакалуу болсун. Ошо кичине сезимдерди айтып коесуз, пожелания. Сезимдер абдан жакшы болуп атат, кубанычтабыз, толкундануулар болуп атат жана мант жеп атабыз, апол болот. Свадьба жөнүндө эме каалоо, тилек? Кандай келиңер? Эки жаш бактылуу болсун, бактылуу болсун, айдай таза, тунук, кармашкан колдору бекем, күндөй жарык, алдын мал басып, аркасын бала чака бала басып, бактылуу болуп, силерди жеңеңер. Ачкычы жалгыз өзүмсүң.